Бул чечимге мен макул эмесмин. Келиңиз, кетип калыңыз. Сот залын бошотуп берип коюңуздар. Мен бул чечимге Клиникадан макул. алысыраак тургула. Жетиген Уластар. Совершение преступления, предусмотренной частью 3 статьи 278 УК Кыргызской Республики, признать невиновным и оправдать за отсутствием его действия состава преступления. Признать виновным Жетиген Уластар. Совершение преступления, предусмотренной частью 1 статьи, пункту 1 части 2 статьи 327 Уголовного кодекса Кыргызской Республики и назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 3 года с отбыванием наказания в колонии общего режима. Меру пресечения. Бошотуп берип Бул коюңуздар. чечимге мен макул эмесмин. Келиңиз, кетип калыңыз. Сот залын бошотуп берип коюңуздар. Мен бул чечимге Клиникадан макул. алысыраак тургула. Сот залын бошотуп берип коюңуздар. Биз акыйкаттык үчүн күрөшөбүз. Сот залын бошотуп берип коесуздарбы? Сот залын бошотуп Сот залын бошотуп берип коесуз. Аскат мырза, чечим боюнча айтып койсоңуз. Сот залын бошотуп бериңиз. Чечимге мен макул эмесмин. Эмнеге? Анткени бул чечим негизсиз. Биз дагы негизсиз, биз дагы каршыбыз. Сот залын бошотуп берип коюңуздар. Акыйкаттык баары бир жеңет, биз акыйкаттык үчүн күрөшөбүз.